Чех улутундагы Елизавета Коробованын Кыргызстанда жашап жатканына 66 жылдын жүзү болду. 1924 жылы чоң атасы менен чоң апасы Чехиядан куралган топтун катарында Бишкекке келген. Жөн эле келбестен болгон мал мүлкү менен үйүн сатып, бөтөн эл бөтөн жерге биротоло отурукташкан. Вложили в этот кооператив деньги. Менин чоң атам 6 баласы менен жер которгон. Ошондогу ар бир үй бүлө өз мүлкүнөн түшкөн каражатка ар кандай станок турду, тигүүчү машиналарды, дегиле ишкана үчүн керек болгон жабдууларды сатып алган. Анын негизинде Интергелпо кооперативи түзүлүп, Кыргызстанда курулуш тармагы жанданган. Маселен, маектешимдин чоң атасы үй куруу менен алектенген. Анын эмгектерин негизинен Ордогаладагы Ленин районундагы көчөлөрдөн көрүүгө болот. 30-чу жылдары салынган турак жайлар азырда сынын жоготу элек. Они очень работящие, все чехи приезжали. Алар абдан эмгекчил келчү. Бардык ишти жан тили менен жасап көргөн калк болгон. Биздин көчө алардын урматына Интергелпо деп аталып калган. Интергелпо чех тилинен которгондо өз ара жардамдашуу дегенди билдирет экен. Чехтер мына ушул Интергелпо көчөсүндө жашап, кант шекер заводун, Түркстан Сибир темир жолун, Фрунзе эт комбинатын, чуйсу катсуу тутумун жана эс алуучу жайларды түптөгөн. Ошентип Кыргызстан рынок экономикасына өтүүдө чехтердин тажрыйбасын пайдаланган. Адистер белгилегендей, Кыргызстанда өндүрүштү көтөрүү талабы азырда куч бойдон. Мындан улам эки тараптуу алаканы жандантуу маселеси өткөн аптанын башында мамлекеттик деңгээлде талкууланды. Анын негизинде Чехиядагы технологияларды Кыргызстанга алып келели деген ниеттен турабыз. Инженерияга, техникага жакын кесипти билим деңгээлин көтөрүү боюнча биз мисалы үчүн ушул боюнча же болсо иштеп жаткан жумушкерлерди окутсак жакшы болот, квалификациясын көтөрсөк жакшы болот. Андан тышкары мына мен айтып эле жатам, курулуш материалдарын чыгаруу боюнча, куруу ыкмалар боюнча абдан көптөгөн мисалы үчүн мүмкүнчүлүктөр бар, чогуу иштешип иштетсек. Андан энергетика тармагы боюнча. Бул жаатта Чехиядан 180 миллион доллар инвестиция келмей болду. Каражат кичи жана чакангы иштерди курууга жумшалат. Өз кезегинде муну менен кошумча жумуш орундары түзүлөт. Энергияны баягы кышында болобу же мындай пик убакыттарына келип калганда импорттайбыз да. Импорттаганда дагы тарифтери абдан чоң. Мындан ары бара-бара бул энергетикага талап абдан чоң болот да. Мына азыр деген компаниялар келип, экономика өсүп баштаган сайын энергетикага талап абдан чоң болот. Талдоочулар билдиргендей, бул өңдүү кызматташууларда Кыргызстандын ЯЭПке мүчө болуусу мааниге ээ болууда. Маселен, чех компаниялар биримдиктин алкагында жеңил өндүрүш менен жаңы рынокко чыгууну көздөйт. Бул жерден белгилей кетчү жагдай, коңшу мамлекеттерге салыштырмалуу Кыргызстанда эң либералдуу шарттар түзүлгөн. Чехия 10 миллион калкы бар парламенттик республика. Ал жакта бүгүнкү күндө 2,5 миңге чукул кыргызстандык жашап жатат. Альбина Сулайманова, Аскар Улан уулу, Эсен Турабыкеев, Коомдук 1-канал.